Бишкекте элди көмүр менен камсыз кылууга жетишпей жатышат. Кезек күткөн кардарлар бири-бири менен кайым айтышууга чейин барышууда. Кыргыз көмүр ишканасындагылар караоттун ташуу үзгүлтүксүз жүрүп жатканын айтууда. Ордогалада ойноп, асманга оо аткан жигит кармалды. Анын курал колдонууга уруксат кагазы жок болуп чыкты. Ички иштер министрлиги элдин колундагы курал-жарактарды чогултууну улантууда сыякы дагы жарыяланган. Мамлекеттик кызматкерлер шайлоо процессине аралашуусун улантууда, маданият жана спорт тармагында иштеген 4 адам жумушунан бошотулуп, үчөөнө сөгүш берилди. 5 күн мурда ачылган улуттук тарых музейине узун кезек күткөндөр, бүгүн маданий жайга баш баккандардын саны 2000ден ашты. Саламатсыздарбы, НТС телеканалында жаңылыктардын толукталган чыгарылышы, аны мен Мирзат Муканов алып барам. Парламенттик шайлоого социал-демократтар партиясы менен аттанган жогорку кеңештин азыркы депутаты Рыскелди Момбеков саясий жарыштан четтетилди. Мындай чечим бүгүн борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан кабыл алынды. Буга билим берүү жана илим министрлиги жөнөткөн кат негиз болгон. Аталган мекеме Рыскелди Момбеков окуу жайды бүтүргөнүн тастыктаган документтер архивтик материалдардын арасынан табылбаганын билдирген. Депутаттыкка талапкер көрсөткөн дипломдун каттоо номери башка адамга берилгени аныкталган. Билим берүү жана илим министрлиги Рыскелди Момбековдун биринчи диплому жасалма болгондуктан экинчи диплому мыйзамсыз деп билдирген. Социал-демократтар партиясынын өкүлү диплом боюнча маселе сотто каралышы керектигин. Фемида өкүлдөрү чечими чыкканга чейин кандидаттын шайлануу укугун чектебей турууну өтүндү. Бирок БШК Момбековдун талапкерлигин алып салды. Ошентип, бир жума ичинде Боршайком эки талапкерди саясий жарышка катышуу укугунан ажыратты. Буга чейин бир мандаттуу шайлоо округунан аттанган Камчыбек Жолдошбаев кудасы добуш сатып алуу фактысы боюнча кармалып, камакка алынгандыктан шайлоодон четтетилген эле. Бир мандаттуу округтар боюнча 288 кандидат калды. Башында өзүн өзү көрсөткөн 321 адам БШК тарабынан каттоого алынган. Алардын ичинен 33 саясий жарыштан чыгуу тууралуу өз каалоосу менен арыз жазганы белгилүү болду. Жогорку кеңештин депутаттыгына талапкерлер бюллетен бекитилгенден кийин шайлоо күрөөсүн кайтара албай турганы айтылган. Буга чейин БШК бир мандаттуу округтар боюнча белгиленген мөөнөткө чейин шайлоого катышуудан баш тарткан 15 талапкерге 100 000 сом кайтарылып берилерин билдирген. Борбордук шайлоо комиссиясы 295 эл аралык байкоочуну каттап, алардын жалпы саны 730 жетти. Расмий маалыматка караганда катталгандардын басымдуу бөлүгүн Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюмунан жана көз каранды эмес мамлекеттер шериктештигинин парламентаралык ассамблеясынан келгендер түзөт. Маданият жана спорт тармагында иштеген кызматкерлер шайлоо процессине аралашканы үчүн жумуштан бошотулду. Айрымдарына сөгүш берилди. Министрлик тараткан маалыматка караганда Ош улуттук драма театрынын адабий бөлүмүнүн башчысы Суранчы Жетимишев кызматтан алынып, Манас театрынын директору Азиз Биймырза уулу, Алай райондук маданият үйүнүн директору Эдил Бакаев, Токмок шаарындагы бокс боюнча машыктыруучу өздөрү жазган арыздын негизинде ээлеген кызматтарынан бошотулган. Мындан тышкары Акматбек Сүйүнбаев атындагы Куршап балдар музыкалык мектебинин мугалимине Кыргыз улуттук Манас ордо комплексинин директорунун орун басары Марат Раишевка сөгүш берилген. Буга чейин шайлоого кийлигишкени үчүн Баткендин Лейлек районунун акими Алмазбек Рахманкулов кызматынан четтетилип, Ош мамлекеттик университетинин ректору жумуштан алынган. Бүгүн түнү Бишкектеги арзан көмүр саткан эки компанияга кара кечеден дагы 700 тоннадан ашык кара отун ташылып келет. Бул тууралуу Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынан билдиришти. Ал эми кечээ түнү келген 300 тоннадай көмүр бүгүн түшкө жетпей эле түгөнүп калды. Ал арада эки жайда тең кезекке тургандардын саны уламдан улам көбөйүүдө. Айрымдары өз кезегин бир аптадан бери күтүп жатканын айтса, кээ бирлери келген көмүргө жетишип калуу үчүн түнкүсүн да базанын кире беришин кайтарып отурушуптур. Кычыраган кыш жакындаган сайын элдин жүрөгү өйткөн кара алтын көйгөйү тууралуу Акмарал Сабатардын репортажы. Жазылып атабыз,
Кайсы числодан бери? Оп число мес азды. Көмүр базасына улам жаңы келгендер кезекке жазылып жатышса, бул жакта түнү менен тургандар да бар. Кезек узун, балчык белден көмүр аз. Көмүр баарыбызга жетеби деген суроо көбүн түйшөлткөндүктөн ачуулангандар арбын. Кээ бирлери болсо түн жамынып келген каротундун кесеги тандалып алынып, эми болсо быкшып күйө турган майдасы гана калганын айтып өзүнчө кабатыр. Азыр 17-нчи числодогу эмени турат очереддечи. Азыр бүгүн канчасы болду уже эмети көрүлөт. Кезекке туруп койдуңузбу? Оо, кезекке туруп койдум. Канчанчы болуп турду? Миңинчи болуп калдым окшойт. Миңинчи болуп турдуңуз? Оо, ошо бир айда тээп же кыш чыгып кетеби, кайра бул жактан ала берелиби, түшүнбөй калдым азыр. Мен үй бүлөмдө 5 кишимин, 3 балам бар. Буюрса жакында 4-чүсү жакындап калды, ошо январда. Мен ошого аракет кылып аткам, үйдө жылуу улаганга камсындашым керек. Себеби роддомдо чектелгенден билесиз да, жылуу болуш керек. Мен ошо аракет кылдым, мына бүгүндөн баштап алып таң атпай келдим десем, менден мурун эле уже иши толуп калыптыр да. Неправда, все нормально дают по очереди. Все по очереди дают. Ребята, ребята, все нормально делают. По очереди дают. Списки выписывают конкретно. По очереди. Не говорите сейчас. Другой. По очереди. Вы же не знаете. Здесь такая махинация идет. Всю ночь они вытаскивали отсюда. Выбирали. Выбирали. А там сейчас. Вы же не знаете. Так что молчите вы. Маалыматтарга караганда түндө Бишкектеги 2 көмүр базага 300 тоннадан ашык кара алтын жеткирилген. Бирок бул тууралуу көмүр базаларында так маалымат берген кишини табууга мүмкүн болгон жок. Бири 8 КАМАЗ көмүр келди десе, экинчиси түнү менен 20 унаа кара алтын тартып келгенин айтат. Базанын кире бериши менен чыга беришинде Альфа атайын кызматынын өкүлдөрү туруп, тизмени алар түзүп жатканын байкоого болот. Өткөн түнү бул көмүр базасына 20 КАМАЗдай кара отун ташылып келгени айтылууда, бирок сыртта күткөндөрдүн саны көп болгондуктан ал 11ге жетпей эле түгөнүп калганын байкоого болот. Учурда 10 кишиден киргизип, ар бирине 2 тоннадан көмүр берилип жатыптыр. Ошондой эле базанын кире бериши менен чыга бериши катуу көзөмөлдөнүп жаткандыктан портерлердин узун кезеги дагы пайда болду. Бүгүнкү очереддин 60-чысы. Номер жазылбайбы? Мондон кетет. 60-ка чейин. Номер жазылбайбы? Бул общий кезекпи же бүгүнкү эле? Бүгүнкү эле бул. А общий канча адам кезекте турат азыр? Общий 18-и 340-ка жетти азыр 18-чи слодо. Бүтүп элек, 18 бүтүп элек. Дэн Сяопин көчөсүндөгү базада кезекте тургандар да бир топ. Эртең менен тарта келгендер кезекке туруп отуруп саат 11ге чукулдаганда эле алардын саны 350-ге жетти. Аларды көк дептерге атайын кызматтын өкүлдөрү каттап отурат. Экинчи болуп ачылган базада биз барган учурда көмүр жок экен. Түндө келген партиясы бат эле түгөнүп калганын айтышты. Ал эми тиешелүү базанын ижарачысымын деген бирөө келип, ичинде үйүлгөн каротун арзан көмүргө тиешеси жок экенин, ал тендер менен сатыла турган товар экенин айтып кетти. Ал арада сыртта тургандар болгон арыз муңдарын бизге айтып жатышты. Ошо көмүр ала турган акчама мен күндө жол кыра кылып жеп койдум бул жерде. Кезекке турганыңызга канча? Кезекке турганым 19 декабрь, ой, ноябрь күнү турган, мына жерде турат алы. Тие элек. Ушунча карайып, эл турат. 19 ноябрь күнү 34 болуп турганмы. Мына мен азыр тетраттымдын аркы тетратка чуркап барам, буга чуркап келип, качан тиет экен деп. Фамилияңыз турабы ал жакта? Фамилиям турат мына жерде. Качан алам мен билбейм, менин үйүм муздап отурат. Мына мага окшогон карапайым калк үйдө муздап отурган үчүн келатат. Ишине таштап коюп келатат. Мен мисалы жумушумду таштап коюп келатам. Канча бала бар үйдө? Үйүмдө 3 балам бар. Күйөөм бар, 5 отурат. Күйөөм да жумушка кетет, ушул көмүргө акча табайын деп түнү менен иштеп жүрөм ушул жерде. Кыйналганым үчүн келатам. Мен жыргаганымдан келген жокмун бул жерде. Жылуу болуп, мен сүйлөгөн жокмун. Үшүгөнүм үчүн сүйлөп отурамын. Пенсионер, көмүр ала албай жүрөм мына канча күндөн бери. Канча болду турганыңызга кезекке? Жок, бул азыр жазганына азыр болуп атат, а так кезекте эле турган. Жок, канча болду турганыңызга? Бир жума, бир жумадан кийин болот деп. Бүгүн дагы кара кечеден Бишкекти көздөй 700 тоннадан ашык көмүр чыкканы белгилүү болду. Жол берсе алар бүгүн түнү менен Борбор калаадагы базаларга келип түшүп калат экен. Ошол эле убакта көмүрдүн аз ташылып жатканы кара кечеде көмүр казуу жайлап, айдоочулардын айрымдары болсо каротундун арзандашына нааразы болгону менен түшүндүргөндөр да бар. Муну тиешелүү мекеменин өкүлдөрү четке кагышты. Азыркы учурда кара кечеде көмүр токтоп калыптыр. Болду Садыр Жапаровдун тиги 3000 сомдон сатам деген көмүрү ушуну менен токтоп калды деген бул чындыкка дал келбейт.
Ал көмүр деген азыр күн сайын чыгып жатат. Биздин жумушчуларыбыз эки смен менен иштеп атат. Күндүзкү жана түнкү смен менен. Кээ бир деген ошондой тескери маалыматтарды чыгарган бир гана ошол социалдык тармактар эмес, анын ичинен шопурлар дагы болуп атат. Анткени алардын көпчүлүгүнө 3000 сомдон саткан көмүр жакпай жатат. Негизинен кара кечеде көмүр 3 тармакта иш чыгарылып жатат. Жана айткандай эле ТЭЦ-ке калкка ошондой эле президенттин тапшырмасы менен. Былтыркы жылдары кара кечеден тышкары дагы 16 жеке компаниялар көмүр казып, жок дегенде 200 000 тонна калкка беришчи. Быйылкы жылы азыр кара кече эле бир гана түндүк регион эмес, түштүк регионду да камсыздап жатат. Эске салсак, буга чейин министрлер кабинети 3 айга көмүрдүн наркына мамлекеттик жөнгө салууну киргизген. Бирок эмнегедир бул чечим караотундун баасына эч кандай таасир берген эмес. Нарк көтөрүлгөндөн көтөрүлүп отуруп былтыркыга салыштырмалуу дээрлик 20% өскөн. Айрым аймактарда тоннасы 10 миңден ашкан. Мындан улам көмүр ташууну мамлекет колго алып 3000 сомдон сатыла баштаган. Бирок учурда региондордо көмүр жок болуп жаткандыктан баалар дагы деле жогору кармалууда. Акмарал Сабатар, Акзат Түлеев, НТС. Бишкек Ош жолунда кайрадан авария. Бүгүн эртең менен саат 6:30 чамасында трассанын 412-чакырымында, тактап айтканда, Жалал-Абад областынын Бекечал тилкесинде Бишкекти көздөй бара жаткан чиркеги чыбар маан үлгүсүндөгү оор жүк ташуучу унаа оодарылып кеткен. Ал 25-30 тонналык курулуш материалдарын жүктөп бара жаткан. Бактага жараша авариядан транспорттун айдоочусу жабыркаган эмес. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, жол кырсыгынан улам башка унаалар өтө албай калып, 500-дөн ашуу машинадан турган узун тыгын пайда болгон. Кырдаалды жоюу максатында Каракөл шаардык өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнөн ыкчам топ иш алып барган. Ошондой эле керектүү техника тартылып, оор жүк ташуучу унаа жол четине чыгарылган. 3,5 сааттын ичинде жол бир тараптуу ачылып, машиналар өтө баштады. Бишкекте тапанчадан ок чыгарган 19 жаштагы жигит кармалды. Аталган факты Ленин райондук милициясы тарабынан калктуу конуштарда куралдан ок атуу беренеси боюнча катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталды. Шектүү коопсуздук агенттигинин ыкчам аракеттенүү тобунда иштери айтылган. Бирок алар бул маалыматты четке кагышты. 19 жаштагы жарандын курал колдонууга уруксат кагазы болгон эмес деген маалыматтар бар. Ал ортодо Ички иштер министрлиги мыйзамсыз курал жарак, ок дарыларды сактап жүргөн адамдарды өз эрки менен тапшырууга чакырууда. Аларга акчалай сыйлык дагы каралган. Темага кененирээк Дүйшөн Шаршенбеков токтолот. Жеке күзөт кызматынын формасын кийген жаш жигиттин белгисиз куралдан асманга ок чыгарган видеосу соц түйүндөргө тарап, учурда ал кызуу талкууланып жаткан маалым. Күбөлөр окуя 10 күн мурун Бишкектин Чүй менен Турузбеков көчөлөрүнүн кесилишинде түн ичинде болгонун жазышууда. Тасма интернетке тарагандан баштап, шаардык милиция аталган жаранды издеп баштаган. Воздух. Интернетке жарыяланган видеодо камфляж кийген жигит эки жагын элеңдей карап, белгисиз үлгүдөгү тапанча менен асманды көздөй ок чыгарууда. Ошол учурда анын жанында башка дагы адамдар болгону тасмага түшпөй калганы менен үндөрү угулуп турат. Алар окуяны башкы каарманына ок ат деп буйрук беришүүдө. Тартип сакчыларынын ыкчам иш аракеттеринин натыйжасында асманга ок аткан 19 жаштагы жаран кармалып, Ленин райондук ички иштер башкармалыгына жеткирилген. Аталган факты калктуу конуштарда куралдан ок атуу беренеси боюнча каттоого алынып, сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Иликтөө иштеринин жүрүшүндө буга чейин 2021 жылдын 12 ноябрында болжол менен саат 3 чамасында Чүй проспекти жана Турзбекова көчөлөрүнүн кесилишинде РБ аттуу жаран белгисиз үлгүдөгү тапанчадан асманга ок чыгаргандыгы аныкталган. Азыркы учурда тергөө иш амалдары улантылууда. Шектүү кайсы үлгүдөгү куралдан ок чыгарганы айтыла элек, экспертизанын жыйынтыгынан кийин белгилүү болот. Өздүк булактар берген маалыматка таянсак, камфляж кийген жарандын колунда травматикалык тапанча болгон. Териштире келгенде анын курал колдонууга эч кандай уруксат кагазы болгон эмес. Алгач 19 жаштагы жаран патруль профи коопсуздук агенттигинин ыкчам аракеттенүү тобунда иштери кабарланган. Бирок алар бул маалыматты четке кагып, 3 күндүк сыноо мөөнөтү берилгенден кийин жумушка албай койгондорун, ал эми окуя болгон учурда бул жакта иштебей калганын айтышууда. Ал жигит ал биздин кызматкер эмес, ал бизде келип стажировка өтүп кеткен. Анан бизге несасы өтүшү болгону, биз алга жумушка албай койгонбуз, анычы алып жеткен. А жанагы атуу боюнча мен аны саат түнкү 12:00 бирлерде уктум, тушта ушундай атуу болгон экен депчи. Анан мен бардым Ленинский роодо. Ленинский роодо барсам ал машинада отуруп бир кабинетте эмес, эч жерде эмес, ал просто жаңы доставлять этишти роодун алдында БМВнин машинасында отуруп. Бирден сурасам бул качан окуя болду деп жатсам, бул ошо бир ай мурун болгон дейт. Пистолет кактап пистолет десем ал бир баланыкы дейт.
Кайсы баланы күнү? Случай того, жана инкассация, бирок бизде инкассация жок. Инкассацияда разговор жок, ал как положено разрешение алабыз Свердлов районунан. Разрешение алып туруп на ношение оружия, ошондо, а бизде азыр андай ношение оружияга эч эме жок. Калпты конушта курал колдонгон бул биринчи учур эмес. Бир ай мурда Чүйдүн Ысык-Ата районунун Буденовка айылында Үлпөттойдо 22 жаштагы жигит аңчылык куралдан асманга эки жолу ок чыгарган. 25 сентябрда Оштун Өзгөн районуна караштуу Кайрат айылында да 2 жаштын баш кошу тоюнда Калашников автоматынан абага ок атылган болчу. Милиция териштирүү жүргүзүп, курал 38 жаштагы Зерге районунун тургуна таандык экенин аныктап чыгышкан. Ал аны уулунун тоюнунда асманга ок атуу үчүн Россиядан 32 000 рубльга атайын сатып алганын айткан. Учурда ички иштер министрлиги Арсенал аталышындагы рейдтерди өткөрүүдө, анда колдонууга уруксат берилген куралдардын сактоо режими текшерилүүдө. Ошондой эле мыйзамсыз курал жарактарды, ок дарыларды сактап жүргөндөрдү ыктыярдуу түрдө укук коргоо органдарына өткөрүп берүү боюнча калк арасында түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Эки күндүн ичинде Чүй областынын эки тургуну мыйзамсыз алып жүргөн куралдарын өткөрүп беришкен. Үйдө деген шаркарды ремонт кылабыз деп чатырын бузганбыз. Чатырын бузуп жатып, мындай мылтык көргөнбүз. Мылтык таап алып, мылтыкты көрүп, бул эч кандай тийиштүү иш кагаздары жок болгондуктан, а бул деген мылтык өзүмдүн чоң атамдан калган мылтык болсо керек. Ошон үчүн өз ыктыярым менен мен милиция кызматкерлерине өткөрүп берүүнү туура көрдүм. Рейд жүрүшүндө 2625 аңчылык менен алектенүүчүлөр текшерилип, алардын ичинен 35 жаран тарабынан курал жарактарын сактоо эрежелерин бузгандыгы тууралуу аныкталган. Анын ошо 65 кишинин ичинен 35 кишинин үстүнөн протоколдук административдик протоколдор түзүлүп, 13 000 сомго айыптуу салынган. Арсенал аталышындагы 3 күндүк рейдтин алкагында мыйзамсыз курал жарак менен ок дарыларды алып жүргөндөр ыктыярдуу түрдө тапшырса, кылмыш жоопкерчилигинен бошотулуп, тескерисинче аларга акчалай сыйлык берилет. Куралдардын түрүнө жараша сыйлык 1600 сомдон башталып 16 000 сомго чейин. Ал эми ок дарылары үчүн 3200 сомго чейин сыйакы каралган. Куралды ок дарыларды мыйзамсыз алып жүргөндөр аныкталса, кылмыш жоопкерчилигине тартылып 60 000 сом айып салынат же 2 жыл 6 айга эркинен ажыратылат. Дүйшөн Шаршембеков, Денисламбек Бейшенбаев, НТС. Министрлер кабинети коррупциялык иштер тууралуу кабарлаган адамга сыякы төлөөнүн тартибин бекитти. Өкмөттүн чечимине ылайык, жемкордук жөнүндө билдирүү түшкөндөн кийин кылмышка шектүү тарап келтирген зыяндын ооруду толтурулуп, ал сумма мамлекеттин кирешесине түшкөндөн кийин 10% өлчөмүндө акча берилет. Бирок каражат 1 миллион сомдон көп болбошу керек. Жемкордук тууралуу кабарлагандарга сыякыны берүүнү 7 адамдан кем эмес санда түзүлгөн комиссия аныктайт. Акча алардын чечими менен ырасталган учурда берилет. Ошондой эле бул үчүн мыйзамдуу күчүнө кирген акыркы болуп саналган жана даттанууга жатпаган соттун актысы талап кылынат. Эгерде коррупция тууралуу билдирген адамдын маалыматынын негизинде бир нече кылмыш аныкталса, сыякы зыяндын орду эң көп өлчөмдө толтурулган кылмышка карата төлөнөт. Тоо мөңгүлөрүнө мониторинг жана изилдөө жүргүзүүнү кеңейтүү. ЮНЕСКО тоо мөңгүлөрүн сактоо боюнча Кыргызстандын сунушун колдогон резолюцияны бир добуштан кабыл алды. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинен билдиришти. Документ ЮНЕСКОнун 41-чи сессиясынын пленардык жыйынында кабыл алынган. Бул демилгени президент Садыр Жапаров сентябрда Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 76-чы сессиясында көтөрүп, Кыргызстанда мөңгүлөр, дарыялар жана тоо экосистемасынын биологиялык ар түрдүүлүгү да жоголуу коркунучунда турарын белгилеген. Бардык мамлекеттердин жалпы колдоосу менен Кыргызстандын резолюциясына ЮНЕСКОга мүчө болгон 23 мамлекет демөөрчүлүк кылган. Когда данная резолюция рассматривалась на комиссии по науке, аталган резолюция өтө маанилүү. ЮНЕСКО уюмуна мүчө болгон көпчүлүк мамлекеттер Кыргызстандын бул демилгесин жактырышты. Өзгөчө Швейцария, Россия, Улуубритания сыяктуу өлкөлөрдүн эксперттери дароо эле колдоп чыгышты. Анткени бул көйгөй бирөөнү да көңүл кош калтырбайт. Өзгөчө тоолуу өлкөлөрдү, эми эң башкысы мөңгүлөрдү изилдөө зарыл. Анткени алар өтө тездик менен ээрип жатат. Жердин муз жана кар капталган аянты азаюуда. Бул маселени чечүүдө илимий потенциалды жогорулатуу зарыл. Башка
мамлекеттер менен маалыматтар алмашуу боюнча кызматташуу керек. Ошондо гана буга эл аралык уюмдар көңүл буруп, финансылык жактан жардам берет деген ойдобуз. Горы являются одним из основных источников биологического разнообразия. Тоолор биздин планетанын биотүрдүлүктүн эң маанилүү булактарынын бири болуп саналат. Ар кандай маалыматтарга таянсак, ичүүчү суунун 60-80% мөңгүлөрдө жана өмүр бою томуп турган тоолуу аймактарда сакталган. Азыркы тапта тоолуу аймактарды туруктуу өнүктүрүүдө өзгөчө деңизге чыга турган өлкөлөрдө бул маселе актуалдуу болуп саналат. Кыргызстан болсо экологиялык дипломатия менен алектенген мамлекет катары бул маселени эл аралык аренага чыгарууга кызыктар. Ар кандай демилгелердин жардамы менен көйгөйдү өлкө аймагында гана эмес, ЮНЕСКОго мүчө катары кирген мамлекеттерге жайылтып, аны чечүүнүн үстүнөн иштеп жатабыз. Улуттук банк жыл башынан берки эң ири интервенциясын жасады. Кече 70 миллион доллар сатыкка чыгарылган. Өлкөнүн башкы каржы мекемеси 11 айдын ичинде улуттук валютаны колдоо максатында 11 жолу интервенция өткөрүп, баш аягы 524 миллион доллардан ашык каражат короткон. Бул өткөн жылга салыштырмалуу дээрлик 114 миллион долларга көп дегенди билдирет. Былтыр улуттук банк жалпысынан 29 интервенция жасап, 466 миллион доллардай саткан. Жогорку окуу жайларга медициналык билим берүү үчүн лицензия берүү токтотулду. Мындай токтомго министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаров кол койду. Чечим кийинки жылдын 1 январынан тарта күчүнө кирет. Өкмөт тиешелүү кадрдык, методикалык жана башка ресурстук камсыздоосу жок туруп, медициналык программаларга лицензия алууга аракет кылып жаткандар көбөйүп кеткенин, бул өз кезегинде билим берүүнүн сапатынын кескин төмөндөшүнө алып келди деп эсептейт. Маалыматтар боюнча, акыркы 5 жылда 10 университетке бул жаатта иштөөгө уруксат берилсе, дагы 5 мекеменин арызы кароодо жатат. Кененирээк кийинки материалда. Индиялык Раджеш Кыргызстандагы медициналык жогорку окуу жайларынын биринде билим алып жатканына быйыл 6 жыл болот. Бала кезинен бери дарыгер болууну эңсегендиктен учурда жалпы медицинаны окуп жатканын айтат. Андан соң хирург, терапевт, кардиолог, педиатр сыяктуу адистиктердин бирин тандайт. Раджештин айтымында Индияда дарыгерликке билим алуу өтө кымбат жана жеткиликтүү эмес. Ага бардык эле каалоочулар тапшыра алышпайт дейт ал. Ал жакта орточо эсеп менен окууга жылына 10 миң доллар төлөнөт экен. Бишкекте менин эки бир тууган агам окуп кетти. Ал мага Кыргызстанда билим берүү кымбат эмес экенин айтты. Мындан улам мен бул жака окууга тапшырууну чечтим. Агам академия жөнүндө баарын билгендиктен окуу жайга тапшыруу мен үчүн анча көйгөй жараткан жок. Келишимдик негиздер менен жылына окуу үчүн 200 миң сомдой каражат төлөйм. Раджачка окшоп, Кыргызстандагы 20 университетте медициналык билим алып жаткан чет өлкөлүктөрдүн саны 25 миңден ашык. Алардын көпчүлүгүн Индия жана Пакистандан келген студент түзөт. Басымдуусу жогорку медициналык мектепте, Ош мамлекеттик университетинде, Кыргыз Орус Славян университетинде жана Иса Хумбаев атындагы медициналык академиясында билим алышууда. Мага досторум айтты, Кыргызстанда медициналык билим алуу арзан деп. Мен түзүлгөн шарттарды карап, анан окууга тапшырдым. Теориялык гана билим албастан практикалык түрдө да үйрөнгөн маанилүү болчу. Учурда өлкө боюнча 20 жогорку окуу жайында медиктерди даярдайт. Алардын 5 гана мамлекетке таандык, калган 17 жеке менчик. Министрлер кабинети акыркы убакта эч кандай даярдыгы жок туруп медициналык билим берүү үчүн лицензия алууну көздөгөндөр көп болуп жатканын билдирди. Акыркы 5 жылда эле 10 жогорку окуу жайы ачылган, дагы 5 арыз кароодо турат экен. Өкмөттүн басма сөз кызматы алардын бардыгы жетиштүү клиникалык база жана тийиштүү кадрлар менен камсыздалбаганын билдирди. Билим берүү министрлиги да жогорку окуу жайлары тиешелүү кадрдык, методикалык жана башка ресурстук камсыздоосу жок туруп, медициналык программаларга лицензия алууга аракет кылып жатканын моюнга алды. Бул жогорку медициналык билим берүүнүн сапатынын кескин төмөндөшүнө алып келгени белгиленди. Мындан улам өкмөт медициналык университеттерге лицензия берүүнү убактылуу токтотту. Мораторий медициналык кадрларды даярдоо сапатын жогорулатуу максатында 2023 жылдын 1 январына чейин күчүндө болот. Медициналык окуу жайларынын жакшы окуган бүтүрүүчүлөрү атамекендик билим берүү системасынын беделине бир нече жолу шек келтирген. Атүгүл өлкөдөгү медициналык жогорку окуу жайлары кара тизмеге да киргизилген учурлар болду. Пакистан жарандарын дарыгерликти окуп үйрөнүү үчүн Кыргызстандагы окуу жайларга тапшырбоого үндөгөн эле. Ага бүтүрүүчүлөрдүн 90% Пакистанда милдеттүү медициналык сынактан өтө албай жатканы жүйө келтирилген. Мындан улам Кыргызстандын дипломдору таанылбай турган айтылган. Кийин сүйлөшүүлөрдүн негизинде гана айрым университеттер кара тизмеден чыгарылган. Медициналык
кадрларды даярдоо боюнча лицензия алууга арыз берүүдөн мурда жогорку окуу жай саламаттык сактоо министрлигине кайрылышат. Саламаттыкты сактоо министрлиги ошол медицина боюнча адисти дайындоодогу материал техникалык базасы, клиникалык базалары талапка жооп береби, жооп бербейби. Эгерде талапка жооп бере турган болсо, анда өзүнүн макулдугун беришет. Саламатты сактоо министрлигинин макулдугу жок болгондо билим берүү министрлиги лицензия бербейт. Аталган министрлик жогорку окуу жайларда берген медициналык билимдин сапаты үчүн жооп бербейт экен. Анда иштегендердин айтымында бул иш боюнча көз карандысыз комиссия электенет. Белгилей кетсек, Кыргызстандагы ар бир жеке менчик окуу жай ишмердүүлүгүн жүргүзүү үчүн лицензиялоо жана аккредитация башкармалыгынан уруксат алышы керек. Комиссия текшергенден кийин гана университет ишин баштаса болот. Окуу процесси жана окутуу программасы гана билим берүү министрлигинин көзөмөлүндө, дейт адистер. Однозначно сказать, что качество билим сапаты өтө төмөн деп айтууга азыр болбойт. Ал эми мораторий боюнча айтсам, ал медицина тармагында билим берген жогорку окуу жайларга гана багытталган. Бирок менин оюмча, муну менен окуу жайлар өзүнүн окуу шарттарын жакшыртууга түрткү болот. Тажрыйба көрсөткөндөй, медициналык окуу жайда окуган студенттер теориялык жагын жакшы өздөштүрүшөт. Бирок келечектеги дарыгерлерди даярдоодо бир катар университетте практикалык бөлүгү начар жүргүзүлөт. Жакшы тажрыйба топтоо үчүн медициналык академиянын базасындай болушу керек экен. Студенттер толуккандуу билим алыш үчүн лекция өтүүчү залдар, илимий профилактикалык клиникалык базалар, китеп фондусу, морфокорпус болушу керек. Эгерде университеттерде тиешелүү материалдык техникалык жабдыктар жок болсо, окуу жайды бүтүргөндөрдүн билим сапаты начар болуп, ал бейтаптарды дарылоодо чоң коркунучтарды жаратышы мүмкүн деген кооптонуулар бар. Рахат Жаныбекова, Кубат Кубанычбекулу, Владимир Кулбалдиев, НТС. Эртең Кыргызстанга Модерна вакцинасы алып келинет. Бул тууралуу республикалык эмдөө борборунун директору Гүлбара Ишинапысова билдирди. Анын айтымында COVAX программасынын алкагында 115 000 доза берилген. Алынган маалыматтар боюнча препарат бир жуманын ичинде аймактарга, эки күндүн ичинде Бишкек шаарында жеткиликтүү болот. Республикалык эмдөө борборунан билдиришкендей, вакцинанын эффективдүүлүгү 90%дан ашат. Ал -15-25 температурада сакталат. Андан кийин аларды ээритип эмдөө пункттарында 30 күн сактоого болот экен. Учурда Кыргызстанда Синофарм, Синовак, Казвак, Спутник Лайт вакциналары бар. 5 жылдан бери жабык турган Улуттук тарых музейи расмий ачылган 5 күн ичинде 30 миңге жакын адам баш бакты. Бул тууралуу маданий жайдын кызматкерлери айтышты. Бүгүн дагы маданий жайга кирүүгө ашыккан адамдардын узак кезеги байкалды. Көпчүлүгү жогорку окуу жайлардын студенттери менен мектеп окуучулары. Арасында аймактардан келгендер да бар. Басымдуу бөлүгү Улуттук тарых музейине кирүү акысыз экенин угуп, баш багып көрүүнү чечишсе, айрымдарына анын ичиндеги ызычуу жараткан экспонаттар кызык болгон. Теманы Дастан Жолдошев улантат. Улуттук тарых музейинин кайрадан ачылып иштей баштаганда бүгүн туура 5 күн болду. Бул аралыгында мына өзүңүздөр көргөндөй ага баш бакысы келген адамдардын узак кезегин көрүүгө мүмкүн. Көпчүлүгү шаар тургундары, мектеп окуучулары, ошондой эле жогорку окуу жайдын студенттери. Алардын баардыгы тең музейге кандай жаңы экспонаттар коюлганына кызыгып келишкендигин айтышууда. Ушу көп жылдан 5 жылдан бери ачылды эки музейди. Ушу 5 жылдан кийин анан кандай өзгөрүү болду, эмнелер болуп кетти, ушуларды көрүш үчүн келип атабыз. Очередь негизи 3 саат болду турганыбызга. Жана тепкичтен көтөрүлүп уже 2 сааттан кийин бияка чыктык. Дагы бир жарым саат күтсөк киребиз го дейм. Ой, жаңы бүттү дейт, жакшы дейт. Мен Суусамырдан келдим. Атайын көрүш үчүнбү? Оо, бул жерде балдарым бар, анан муну көрөйүн деп келдим. Эметик көчө неберелери менен келгем атай, чала була кыдырып жакшы көрө албай. Неберем келинге таштап коюп бүгүн шашпай көрөйүн деп аябай кызыктар болуп экен. Эски эмелер, таш болобу, таштын жазуусу болобу, эски буюмдар. Кезек күткөндөрдүн алды музей саат 10 ачылат дегенди угуп эртең менен эле келип алышкан. Кыска убакыттын ичинде топтолгон эл көбөйүп кетип, ичкери кирүү бир топ кыйынчылыктарды жаратып жатты. Маданий жайга ар бир 10 мүнөт сайын 20 адам бир топ болуп киргизилүүдө. Мына бул жерде турган таштан жасалган жебенин окторун көрүп турасыздар, мындай ушундай жебелерди жасап колдошкан. Музейдин биринчи кабатында археология бөлүмү жайгашкан. Ал жакта биздин заманга чейинки табылгалар бар. Тактап айтканда таш доорунан тарта орто кылымдарга чейинки Кыргызстандын аймагынан табылган эски буюмдарды көрүүгө болот. Териден жасалган буюмдар, териден кыргыздар ошондой талкуу деп коесузбу, ошо талкууга салып кийлеп, терине мындай жумшак болгондон кийин ар кандай формага келтирип, мындай турмуш тиричилике керек болгон аябай мыкты сапаты жакшы буюмдарды жасашкан.
Маданий жайдын экинчи кабаты болсо этнография бөлүмү деп аталат. Бул жерде кыргыз элинин байыртан бери колдонуп келген буюмдары, музыкалык аспаптары жана алтындан жасалган зер буюмдары жайгашкан. Ал эми үчүнчү кабатка болсо 20-чы кылымдан берки экспонаттар коюлуптур. Алар мектеп окуучулары үчүн жаңылык болуп, улуу муундагы адамдарга өзгөчө таасир калтырып жатты. Эл разыбыз чынды, жакшы экен баардык мурункуларын баарын азыр эстеп атабыз өткөн кеткенибизди. Биздин алыс мына биз 20-чы кылымдын эми көрөрманы болуп калдык. Чын айтсак ошолорду эстеп атабыз азыр. Биз көрбөгөн нерселердин баарын көрдүк, андан кийинкилерди көрүп атабыз. Жакшы, рахмат. Ушинтип аныты дагы 10 күн ичинде бекер болуп койду, бекер пенсионерлерди жакшы болуп арыз келип көрүп атабыз. Жакшы болуп калыптыр да, мурун караганда башкача айтканда мына кыргыз жыттанып калыптыр десек туура болот. Бирок кемчиликтер да жок эмес. Баягы бул жакта балбандарга тиешелүү эч бир экспонат жок. Биздин Кожомку атабыз баш болгон балбандардын экспонаттарын коюуга мүмкүнчүлүк бар эле да. Ал эми бул жер болсо музейдин биринчи кабаты менен экинчи кабатынын ортосу. Өзүңүздөр көргөндөй бул жакка убагында чуу жараткан ар бири $600 турган дөңгөччөлөр коюлган. Бирок ал баарына эле түшүнүксүз болууда. Мунун жанына келген окуучулар сүрөткө түшүшсө улуу муундалар анын эмне үчүн коюлгандыгын билбей турушкан чактары. Жок, ошо түшүнгөн жокпуз эмнеге турат деп. Укканбыз ошо. $600 Бу жөн эле эме го жанагы эле тал или теректен эле кыйып келип эле анан жасап сырдап койгон. Ал жөнүндө баарын көрүп чыктык, стол стулдарды көрдүк, дөңгөчтөрдү көрдүк, кымбат сатылган. Анан дагы бир ой кетип атат да, ушул жаңылануу болбоду музейдечи. Ошо жаңылануу болгондо дагы бир жерин алдык, буну алдык, буну алдык деп ошо чоңдорубуз дагы элге бир элди таң калтыра турган жаңылык айтпаса экен деп ойлонуп атабыз. Ушул айнекти мынча калдык деп, дагы мынча калдык деп. 5 жыл оңдоо иштери үчүн жабык турган музей кайрадан ишке киргенден тарта ага баш баккан адамдардын саны бир нече күндүн ичинде 30,000 жакындаптыр. Кызматкерлердин айтымында маданий жайга келгендердин баары алгач эч тоскоолдуксуз киргизилип жатса 2 күн мурда чектөө коюлган. Себеби санитардык эпидемиологиялык кызматкерлер келип тарых музейинин ичиндеги жыкчыйма адамдарды көрүп жетекчилигине эскертүү берип кетишиптир. Адамдардын келиши боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Сан эпидемиялык аралыкты сактоо боюнча экспонаттарга тийбей ушул тарыхый баалуу мурастарды сактоого дагы түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Мындан тышкары ушу милиция кызматкерлери дагы күчөтүлгөн тартипте жардам берип жатышат. Негизи бул музей экспонатына кармамак түгүл сүрөткө тартканга уруксат берилчү эмес. Бирок бул ачылгандан баштап уруксат берип койду. Сүрөткө да тартып жатышат, кармап дагы кетип атышат. Бирок карматпаган аракет кылып атабыз. Эми жаш балдар укпайт экен, барып кармалып салып атышат. Маданий жайга адамдардын узак кезеги дагы деле уланчудай. Себеби музейге кирүү дагы 5 күн бекер болот. Андан соң ар бир адамдан 165 сомдон алына баштайт. Дастан Жолдошов, Адилет Чокоев, МТС. Бул күн мына ушундай окуялар менен коштолду. Ушул жана башка маалыматтар менен МТС Чекит KG сайтынан, ошондой эле МТС'тин соц тармактардагы расмий баракчаларынан дагы таанышсаңыздар болот. Ал эми сиздер менен коштошом, кайрадан амандыкта көрүшөлү.